Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, менин көрүүчүлөрүм, кандайсыздар, туугандар? Талас областынын тургундары, мен азыр Талас шаарына келип калдым. Талас шаарындагы бул Мырзалиева 31 дарек экен. Мурдагы аты Ломоносова экен, туугандар. Бул жол болсо, туугандар, базарга чыгып кетесиздер жана дагы мындай кайрылганда акимиятка барасыздар. Мырзалиева 31 дейт. Бул жакта, туугандар, Лагман Центр деген кафе. Мурда бунун кожоюну Покровкада иштечү эле, тандыр шашлык бышырып. Ошо байкебизди каяка кетип калды деп көптөн бери издеп калдым эле, көрсө, ушул Таласка келген экен. Анан бул байкебиздин шашлыгы бир өзгөчө да, тандыр шашлык. Муну дагы Покровканын көбү жебей калыптыр да. Азыр көрсөтүп беребиз шашлыгы кандай экен. Негизи бул шашлыкты жеген да, жебеген да арманда да, бир адам зорго түгөтөт. Буюрса, азыр сиздерге ошону чагылдырып беребиз. Жана дагы башка тамактар бар. Бисмилла деп ичине кирейик. Ассалому алейкум, аке, кандайсыз? О, бизди издетип каякта жүрөсүз, э? Келиңиз. Сизге микрофонду берейин азыр. Бизде баардык шашлыктын түрү бар. Кудай буюрса, жаңы ачылып атабыз. Шашлыктын бул окорочкадан бар. Булар 300 сомдон. Бул грудинкадан бар. Булар 220 сомдон. Анан баранина бар. Баранина да, Кудайга шүгүр, баары бар. Анан кафебиздин жасалгасы ушундай. Кабиналары бар. Бияк жакта дайыма убакыт келип бөлүп кетсеңиздер болот. Отура турган жерлери бар. Мынакей. Баардыгын көрсөтүп чыктым, жакшы экен, э? 24 саат иштейбиз. Кудай буюрса. Шашлык, тамактын баардык түрү бар. Келсеңиздер болот. Негизи мен Беш Ташка бараткам да, Беш Таш айылыначы. Анан сизди эстеп кетип, ушу Таласка кетти деп койчу. Анан бир клиент бар болчу таксидечи. Ушундай тандыр шашлык ушундай бар эле Покровкада да. Таласка келтир десем, ой, койчу, андай шашлык жеп көрбөп деп вообще дейт да. Мен мактадым да. Андай рекламага бир чыгаргылачы, бир көрөйүк дейт да. Кудай буюрса, ошол дейт да. Бул кишинин тартып аткан себеби ушул. Бизде шашлык, необычный шашлыктар бар. Кудай буюрса, заказ берсеңиздер да болот. Лагман Центр Таластагы гриль бар, балык бар, козу гриль кечейин салып беребиз. Келип туругула. Ушул дайым силерге ачык ушул кафе. Тандырдан шашлыктан башка тамактын түрлөрү? Тамактын түрлөрү бар, самсы бар, самсынын чай шорпосу бекер. Мына, Кудай буюрса, жайдан жайдан клиенттер келип атат. Биз жаңы ачылдык, бир 2-3 күн эле болду. Анан элдер келип, билишип, жеп кетишип атат. Келгиле биздин кафеге. Дайым ачыкпыз. Буюрса, анда өзүбүз да бир ооз тийип кетейик, анан дальше жолубузду улап кете берейик, э? Беш Ташты көздөй барат. Рахмат. Мына, буюрса, шашлык бышты, тандыр шашлык. Мына түбүнөн көрсөтүп койчу. Кандай экенин көрсөтөйүк. Эми буну бир адам деген сорго түгөтөт да, негизичи. Бүгүн негизи койдун эти жок болуп калыптыр да, э? Бүгүн койдун эти бүгүн аябай кетти. Ошону көрсөтүп коеюн десек. Койдун эти да ушундай чоң-чоң. Адамдын көзү тоёт, өзү да тоёт. 350 сомдон. Анан тамактын түр түрү бар, келип отуруп кетсеңиздер болот. Түнкү саат 2ге чейин иштейбиз. Конок тоскондор келсе болот экен да. Ооба. Мына, туугандар, Таластагы Лагман Центрга келиңиздер. Башындагы айтылган адрестер айтылды башында, ошол адрес менен келсеңиздер, мына ушул жака келесиздер, туугандар. Анан келип ушундай шашлыктерден даам татып кетиңиздер. Все, келем, напарнигим, келип сен бул жагына отуруп тамак же, кел. Келиңер, тамактан даамданабыз дейм. Бисмилла.